Биздин кайрылуубуз, биз Кыргызстандын жарандарыбыз да. Бүгүн, 19-февраль күнү, Бишкек — Москва самолету менен Шереметьево аэропортуна келип конгонбуз. Биз Кыргызстанда жана Лалов аркылуу, фирма аркылуу договор түзүп, мына именно мен лично Лаки Джобо фирма аркылуу тосуп, договор түзүп, мынакей договор алдымда турат. Ал договор менен биз Москвага келгенбиз. Москвадан бизди Улук деген жигит тосуп алды. Тосуп алып, бул договоруңар деди, ачык эле айтты мага, 40 сааттык устный договор деди. Бул жердеги шарт менен алардын айткан шарты келишпейт экен, чынын айтканда. Анан мага кейиштүүсү менин бетиме эле айтып салды: силердин 5000 сомуңарды алып, ошол жердеги фирма силерди алдап туруп бул жака жөнөттү деп көзүмө айтып таштады. Бул это, билбейм, удар ниже пояса болуп калды. Ошон үчүн мен кайрылуум ушул ситуация боюнча. Бул жерде мен жалгыз эмесмин, биз бүгүн 40 бала учуп келгенбиз Бишкектен. Мынакей, баардыгы 40 бала учуп келип, ушунун баардыгы ушул көйгөй менен турабыз. Бизди, кандай десем, Кыргызстандан кул катары эле жөнөтүп жиберишсе керек, билетиңерди алып бердик деп эле. Анан биздин кайрылуубуз ушул ситуацияны мамлекеттик масштабта, консульство болобу, МВД болобу, ушул көйгөйүбүздү жараттырып, караштырып берсеңер. Анткени бул жерде барар үйү жок, чөнтөгүндө акчасы жок балдар бар экен. Мына турабыз, эртең мененки саат 7де учуп келгенбиз, ошол бойдон ачка турабыз. Чынын айтканда, оозго бир уруттан суу иче элекпиз. Ошону чечип берсеңер, сураныч. Ошол мен дагы ошо кошулуп кетейин дегенмин. Бул эртең менен, бүгүн таңкы саат 7ден 5 мүнөт өткөндө, 19-февраль, таңкы саат 7ден 5 мүнөт өткөндө Бишкектен 40 бала учуп келдик Лаки Жоп деген фирма аркылуу. Бул жерде Лаки Жоп менен бул азыркы фирма кайсы эле, Матрикс менен Лаки Жоп договор түзүшкөн экен. Ошол договордун себеби негизинде биз келип жумушка орношолу дегенбиз. Бул жерде Матрикстин бир өкүлү келип, бизди тосуп, ошол айтып калды: мына бул трудовой договоруңар силердин дейт, устный 40 саатка эле жарайт дейт. Анан бул жерде жазылып турат: работник имеет право депчи, изменение и расторжение трудового договора в порядке, на условиях, которые установлены Трудовым кодексом РФ или иными федеральными законами дейт. Бул договордо жазылган бизге рабочий график 5-2, күнүнө саат 8 иштейт, саат 8 саат иштейт, жатаканасы бекер, тамак ашы. Тамак ашы болсо, бир адам 300 рубльга тамак жесе, 150 рублин жумушчу төлөйт, 150 рублин жумуш берген адам төлөйт деп сүйлөшкөнбүз. Бирок ошол Матрикстин өкүлү договорду карап туруп эле айтты: бул договоруңарда жазылган пункттардын баары калп деп. Общежитие, жатакананы өзүңөр төлөйсүңөр, тамакты өзүңөр төлөйсүңөр, ар бир коробкага 2 рубль 90-70 тыйындан эмес, 1 рубль 40 тыйындан төлөйбүз деп. Анан мына ушу эртең мененки келген 40 бала болуп, азыр эртеден бери аэропортто отурабыз ачка, бара турган жери жок. Бөлүшөбүз, туугандар, бөлүшөбүз. Тамагы жок, ушу эртеден бери аэропортто отурабыз. Ушуну көргөн биздин Кыргызстандын жанагы посольствосу Москвадагы ушуну көрүп, бир жардамыңарды берет деп ойлойм. Шереметьево аэропорттон күтөбүз. Шереметьево аэропорттон күтөбүз.